Бүттү биздин биринчи формат. Бул форматты кандай кылабыз? Молдогазы эгер сразу чыгарып ийбесе, бирок YouTube-ка дароо чыгарып койсо болот. Эгер Молдогазы уксаң, Молдогазы угуп атсаң сага пасталка. А так биз муну үйүнүн кесип туруп, сиздин сүрөтүңүздү жиберсеңиз, ошол сүрөткө коебуз. Жана Content Space деп бир рекламаны көрдүңүз го, жана ошондой сыяктуу бул Лекажугужу подкастта үзүндүлөр чыгарып атпайбыз. Адам сүрөтү турат, ошол жакта мындай үн графикада секирип аткандай сыяктуу болуп, ошондой кылып жасап көрөбүз. Күз демилге башаттын командасы ким ошону жасайм десе, ошо өткөрүп беребиз да, ал адам жасайт, анан социалдык сеттер ачылгандан кийин, азыр пока ачыла элек да, ачылгандан кийин Instagram-га, Facebook-ка бөлүшүп, анан кийин бирким сайтка дагы профилиңизди алдына кошуп коебуз да. Сиздин эмеңиз болот? Сиз жөнүндө кыскача аудио таанышуу. Хорошо, рахмат. Эми болсо экинчи бөлүк өтөлү. Дейли. Сиз башталсаңыз анда устаттан баштайлы. Устаттан эмне кылыш керек айтайынбы? Устаттан жана биз курсту жазадык го. Ошол курсту сатып алып көрүш керек да. Анан ал жакта эки метод болот сатып алганга. Бирөөсү PayPal менен төлө, если адам Европада жашаса. Если Кыргызстанда жашаса, экинчи вариант болот. Ошол экинчи варианттын атын жаза алыш керек. Башкача метод менен төлөө деген сыяктуу. Анан ал методдун ичинде ошол кайсыл адамдар сатып алса, ошолорго ылайыктуу методдорду кошуш керек да. Мисалы, эгерде көбүнчөсү кыргызстандыктар болсо, анда 50 сомго которушат, 50 сом счету болот. Эгерде мисалы Россиядан сатып алам десе, Россияда кайсыл метод болот? Россияда көбүнчө эле Сбербанк менен колдонушат го. Жарай. Ошол анда российский бир Сбер жазап туруп, ошол жактан чогултабыз. Если Россиядан сатып алам десе. Анан дагы если Кыргызстандан, например, Елсондон башка там виза менен банковский которобу, ким билет? Ким кандай курс менен төлөйт обычно? Онлайн төлөгөндө. Онлайн БДК сатып алсаңы? Либо баарын микрофон иштеп алам, же баары жумушта турат. Миржаз. Сен Кыргызстанда эмессиң да агай, ошон үчүн эчтеке деп айта албайм. Жана эмнени айтайын дейм, айфондордо Apple Pay бар го, аябай оңой. Андроидтерге да ошондой бир эме приложение бар болсо, ошондой менен ага өзүнүн любой карточкасы привязанный да аякта болобуз. Проблема в том, что адамдар ошондо колдонобу? Вопрос ошондо да. Эгерде адамдар колдонсо, ошону кошобуз. А если кошсок, эч ким колдонбосо, анда жөн эле кеткен жумуш да. Ошондуктан реалдуу аудиториядан сурап атканбыз, кантип ошону текшерсек болобу? Мисалы, чөйрөнүн ичине эле текшерип көрсөк, ким сатып алат, ким кантип котормок эле депчи. Анан ошол устат командасынын ичине биринчи чечип алалы, кайсы нерселер минимальный кайсыны койсок болот. Бул 50 сом, виза, PayPal, Сбер, MasterCard. Анан муну жөн эле автоматтык түрдө кошуп эле жөн эле жазып койсок, типа ушуга которосуңар, анан чекти жибересиңер, анан биз силерге доступ ача алабыз деп ушундай мануальный жазап койсок эле ушул иштеби, жетиштүү болобу деген суроо да. Кыргызстанда элдин баары деле 50 сом менен колдонбойт го, көбүнчө эле банковский карточкалар Оптима, Кыргызстан виза менен колдонушат болуш керек менин оюмча. Мен лично мен ушул виза менен колдончумун. Анда ошол курстун сатып алуу деген жерине ушул виза, MasterCard, 50 сом, Сбер, анан PayPalды кошуп чыгарып көрөлү. Анан ошону жасагандан кийин чөйрөгө чыгарып көрөлү, ушундай курс сатып алып көргүлө. Эгерде сатып алам десеңер депчи, текшерип көрөбүз ким канча киши сатып алат болду экен. Хорошо.
нести чөйрөдөн бирөө сатып алып иштеп кетсе, анан айтат да, что-то мен которо албай там, что-то бул жерге иштебей та, что-то бассам жоголуп кетет атат кнопкалар дегенде текшерип алышыбыз керек. Да, аягына чейин. Силер ошондо текшерип көргүлө команда менен штат менен. Биз ошо текшерип көрүп атабыз азыр, бирок сатып алуу ошо процесс аягына чыкпай калып атат да, эми басылбай калып бар ошондой жерлер, кемчиликтер болот. Ошо өткөндө жасап атканды көз катар кирет деген оңдоп койгон. Дагы бир жолу текшерип көргүлө. Анан ошо кайсыл жеринен катал кетип калса, ошол жерине скриншот жазап, мол жери катып алтат деп жазып койгула. Ошол жазып койгон нерсеңердин да адистиги бар. Тесттер деген ошону иштейт. Текшерип көрөт да. Кайсыл жер иштейт. Анан жок иштебей атат деген жооп болбойт да. Типа точно айтыш керек эмнеси кайсыл жерден токтоп калды, кайсыл жерден иштеп атат, эмне жерден ката кетип атат, ошондой конкретный описание керек. Программисттер ошону карап текшерип көрөт да. Ошону баскылап, эгерде аныкыда ошондой болсо, значит ошол жерден оңдош керек. Же болбосо процессти оңдош керек да. Может биз процессти туура эмес түшүнүп атабыз. Хорошо. Так, бул штат боюнча давайте кийинкисине кеттик. Бир жаз чечилип калыптыр, ашар жөнүндө сүйлөшөлү да. Ашарда биз ошол эле дагы эле сайт кылып атабыз, бүт элек дагы көп жумуш бар. Биздин дагы транзакция деген проблемабыз бар, ошону эле кылып мол жума сайтты бүтүрсөк, ал транзакция эле көп убакыт алып болуш керек. Биз дагы тест кылып оңой акча төлөөгө жолдорун ачып бериш керек. Ошентсе гана иштеп кетет деп ойлойм. Ооба, андан ага чейин бизде да башка көйгөйлөр пайда боло баштады коммуникацияда. Во-первых, силер дизайн жазап, сайт жазып атканда ошол дизайндын концепциясын, ошол сайттын концепциясын утверждать этип, дизайн тарткансыңар да, бактерлик болуп. А мен ойлогом, значит, ошол дизайн тартылса, ошону биз верстка кылып сайтка элебиз депчи. Анан өзүңөр билгендей, биринчи страницасын жазап баштадык, шрифтерин калдайтып. Аябай же бүтө элекпиз, анан процесс кичине оор болуп атат. Анан эми кече болсо дагы Элмурат беле. Жок, Элеман кошулуп немеде спринт ревьюда жаңы концепцияны салып салды. Мондай кылалы деп идея. Анан эми Элеман, Олжо, агай, сиз, Бактөлөт, мен болуп дагы бир жолу чогулушубуз керек. Анан ошол чогулуп туруп бир консенсуска келип, бир дизайнды утверждать этип, ошону запуск кылганга аракет кылыш керек да. Анткени биз башкача өзгөртүп кете берсек, аяна чыкпайбыз. Ошо бүтпөй калат да. Биз эле Бактөлөт экөөбүз отуруп иштегенде моуну кылсакпы дейбиз. Анан Олжобай аягында келип туруп, аны жарабай калыптыр, моундай кылган деп баары өзгөртүп салып атпайбы. Биз бир жума иштеген убактыбыз болбой калыптыр. Ошо үчүн өзүбүз отуруп кылганга дагы көп эмес жок да. Ошо ошон үчүн силер чогултканга аракет кылгыла баарыбызды. Убакыт тандап, бир ушул убакытта чогулалы деп бир дата неме датаны тандап, баарын кайра чукулап, типа качан болот убактыңар, давайте жолугалы деп силер ушул коммуникацияны организовать этсеңер, төртөөбүз бешөөбүз чогулуп туруп, анан чечебиз да, давайте могуга токтололу, ушуну жасап көрөлү депчи. Анан ошого жараша чогулуп, баягы биз жазып аткан ашар чөйрө комду улантабыз бирге өткөндөгүдөй. Хорошо. Анан берки кофаундер менен жолугабыз, ага чейин биз биринчи сайтты даярдап алалы, анан жолугабыз. Так, ким дагы микрофонун күйгүзө алат? Микрофонду күйгүзсөңөр ошол темабыз башка. Саламатсызбы? Эки киши ура. Ага мен сурайын дегенмин. Жана жердештер проекти бар го, ошого сиз баяда сурасак WordPress пока кереги жок дедиңиз эле, анан кече Daily'де айттыңыз го WordPress. Ой. Telegram'да жазыпсыз да, WordPress кубатыңар бой депчи, ошого шаблон карап жасайлыкпы жердештерге? Мен көп проекттер болгон кезде аралашып кетет окшойт. Жок, жердештерге пока шаблон кереги жок WordPress. Жердештердин сайты бул чөйрөнүн бир проектиси катары кетет.
жердештер примерно күздемилге окшош да. Силер эки немеңер жасасыңар болот. Биринчи жанагы жасап аткан наушнарды деме, силер Орк наушнда жазалар, Орк наушнда деги азыр өзгөрүүлөр болот. Орк наушнда жана борд болот, тапшырмалардын борду и календарь болот да. Ошол борд тапшырмаларды календардын үстүндө пландаштырабыз. А силер жазап аткан нерсе дагы башка наушн бар бизде. Эле дагы башка наушн бар. Ошол жака көчүрөсүңөр, бирок бардык маалымат эмес да. Мисалы жердештер деген эмне, ошондой сыяктууларды контакттарды чыгарбайсыңар. Типа ким кайсыл жакта жашайт, кандай телефондор бар, аны чыгарбайсыңар. Жөн эле общий материалдар чыгарасан. Анан ошол жердештерди, силер тапкан жердештерди группаларга бөлүш керек. Мамлекеттерге. Ошо мамлекеттерге бөлүп койгонбуз, анан баягы биздин өзүбүздүн чөйрөнүн ичиндеги дагы жердештер бар го, башка заграничтерди дагы ооруп коюпбузбу же беркиге сайт нушунга? Жок, мамлекеттерди бөлүш керек дегенде Discord'тун каналындагы мамлекеттер бар да, ошолор алар приватный, жабык да. Ошол жабыктарга аларды киргизип, өз-өзүнчө киргизип чыгыш керек барынча. Эле аларга роль берип чыгыш керек да. Мисалы, Россиядагыларга Россия деген роль берип, Германия деген роль берип. Ага. А биздин Discord мамлекеттерге биздин жердештердин, чөйрөнүндө жердештердин жанагыларын бөлүштүрөлүкпү? Бизде деген каналдар болот. Мисалы, Россия деген каналда только Россияда жашагандар кирет да. Аны үчүн биз Россиядан канал ачып койгонбуз. Анан ошол жака Россия деген роль берилген адамдарга доступ бар да. Анан ошол адамдарга роль берип чыгыш керек. Анан кээси бул силерге жердештерден бир адам бир адамга или бир эки адамга администратор роль бере турган неме беребиз? Роль. Ошону силер тандап алгыла, кимге берели? То есть баарына бере албайбыз, бир эки адамга роль беребиз. Ошол бир эки адам тандаса биринчи. Итак, эле эки эле адам иштейбиз, Азамат агай. Жидегүл Нурбаева экөөбүз, анан кийин бул жакта азыр мен Discord'то карап турам, жердештер деген жерде Кыргызстан эле турат да. Ошондо бул жака да ачыш керек экен да, Россия, АКШ, Германия деп. Алло, Глота. Азыр бир секунд. Так, угулуп атат. Ооба, силер деген ал жакта жердештер деген канал бар, а башка каналдар көрүнбөйт да. Ошол идея ошондо. Эгерде силер башка чет өлкөдө жашасаңар, или Кыргызстанда жашасаңар, анда чет өлкөдө жашаган адамдардын каналдары көрүнбөйт, бирок алар бар да. Анда ага мага доступ бербейсиңби? Дискордун ачып туруп киргизербейинби анда? Хорошо, анда сиз мага жазбаңыз личкага. Мен ушул жердештердемин, активдүүбүз, ушул эки киши активдүүбүз, ушул эки киши бизге доступ берип коюла деп. Анан мен силерге доступ берип коем, анан силер акырындап эч нерсени бузуп салбай, эч нерсени удалять этип салбай, акырындап адамдарды киргизип баштайсыңар, эле аларга роль берип баштайсыңар. Мен роль ачып коем еще, Россия, там Германия деп. Анан ошол адамдарды Discord'тон таап, роль берсеңер, аларга эми каналдар ачылып калат да. Хорошо. Ошол каналдардан анан ошол каналдардан эме контент кылыш керек, то есть ал адамдар кирип жазыш керек да. Өздөрүнүн проблемаларын эле көйгөйлөрүн эле там иштерин. Хорошо. Макулду мен жазып коем ага. Азамат агай, контентчинин жана лендинг боюнча анан сайттын өзүнүн дизайны боюнча Жанбек менен сүйлөштүк элек Telegram аркылуучу. Ошону улантып беребиз го Жанбек менен бирге эле. Ооба, проблема деген эгерде мен аны жазатсам Жанбектин идеясы башкача да. Жанбек башкача көрөт бул дүйнөнүчү бизде эмес. Анан ал всегда айтат, давайте мындай кылалы, тигиндей кылалы депчи. Ошондуктан биринчи Жанбек менен сүйлөшүп, ошонун идеясын жазганга аракет кылыш. Бирок ошол менен бирге немени дагы кошуш керек. Менин кээ бир идеяларымды кошуш керек.
анткени жана слишком идеалистичный болуп кетет да. Ал адамдар күткөн нерсе, эле адамдардан күткөн нерсе адамдар көп жасабайт да. Ошондуктан мындай рыночный жагынан дагы кошуш керек да. Проблеманы өзүңдөр түшүнүп атасыңдар да, проблема эмне экен. Эч ким контент чеке жазбайт. Ошолорду кантип алып келип жаздырабыз. Ошолорго жанагындай продажадагы маркетинг продажадагы инструменттерди колдонуп лендинг пейжди колдонуп сатыш керек да контентченичи. То есть адамдар кирип автор болуш керек. Анан алар кирип автор болуп атканда сатып атканда еще аларга биз акча төлөбөйбүз да. А кээ бирлер аны туура эмес түшүнүп алат. Биз мисалы авторлорду издейбиз десек алар ойлойт да а булар журналисттер издеп ататтар, биз буларга статьялар жазып беребиз, анан булар бизге акча төлөп берет экен депчи. А биздики болсо мындай неме сыяктуу да, волонтерский сыяктуу да, или благосфера. Благосферада мисалы мурда лайф журналга жазганда или азыркы фейсбукка жазганда эч ким акча төлөп бербейт да. Биз дагы ошондой сыяктуу нерсе кылабыз, бирок авторлордон неме күтөбүз да, типа силер жазышыңар керек депчи. Анан байкап көрсөң бизде азыр чөйрөдө абдан көп адамдар жазат статья. Или уже өздөрүнүн проекттерде жазып баштады да. Эми ошол адамдар ошол проекттер жөнүндө или башка немелер жөнүндө да контентчиге келип жазыш керек автор. Анан аларга биз неме кылып поддержка кылып беришибиз керек да. Силер статья жазсаң ушундай жазсаңар болот эле ушундай деп аларга поддержка берип үйрөтүп неметип беребиз да үйрөтүп анан ошону дагы кантип процессти жасайбыз. Ошол процессти дагы как раз неме деп болот лендинг пейждечи. Ошону үчөөбүз биригипи бир митинг жасапы ошону сүйлөшүбүз керек да жанет менен убакытта. Макул. А так жана кечээки жазып аткан немеде спринт ревьюдагы идея туура, то есть ошондой жак менен кетет. Бирок дизайн жагы, контент жагы скорее всего бирге өзгөрөт окшойт да. Саламатсызбы бай? Саламатчылык. Эми КД боюнча да кичине эметип кетпейлиби сөзү? КД. КД аябай неме сайтта жаза албай жүрөт көргөн кичке. Сайт аябай ошо WordPress'тен кайра өчүп калып, кайра иши кылса. Аябай жүрөт негизи. Бирок окшошуп барат акырындан. Жок, окшошкон жок. Сайт деген жаман страшный сайт болуп турат. Көп киши колдонгон. Ошо баары эле көбүнчө кирип эле анан кайра эле трамес басып алышып эле кайра эметип калат окшойт ушу. Отуруп ойлонуш керек кантип жазабыз аны. Азыр ушунда бизде КДда только сайт жазама экен да эмеси азыр. Могу сайт тоңдоп. Сайт жазамай по идее бүттү да. Азыр силер контент толтуруш керек болчу да, бирок сайтыңар аябай страшный болот. Сайтыңардын контентин оңдош керек. Хорошо. Пока билбейм кандай кылсак, отуруп алып чогуу жазсак десе дейин десем, кечке күтүп чогуу жасап калабыз. Өзүңөргө фидбек берейин десем, фидбек айтып көрөйүн. Во-первых, жана коюп аткан логотиптериңер, чейин менин койгон логотиптер жаман страшный болуп калды да. Анда мындай более башындан келген основной дизайнын немеси сүрөттөрүн көрсөңөр башкачараак болчу да. Плос керек, анан яркий керек болчу да. Анан силер скорее всего неме жаман качествода логотиптерди колдонуп атасыңар или ошол сүрөттү аягына чейин жасабай эптеп септеп жазып атасыңарбы или сайтта ар толтура киши жазагандан да болуп атабы иши кылып мындай бир стилде болгон жок да. Ошондуктан скорее всего силер азыр ошол контентти сайттан эмес жөн эле ноушундамбы или башка бир жактанбы чогултуп алышыңар керек да. Ошол эле отзывтарды биринчи контент если контент тема болсо силер ошону биринчи жазып алсаңар болот да азыркы темпачы. Кандай тексттерди чыгарасыңар отзывтарга, ошол проекттердин ичинде кандай тексттерди жазасыңар, мындай эле дизайны жок эле ноушундан текстердечи сайттын структурасын жазаганда. Ошонун баарын эле жасап чыксаңар биринчи анан ошону койгонго аракет кылабыз да. Ошол логотиптердин исходниктерин, ошол проекттердин описаниялерин,
ошондо бөлүшүп алгыла да, мисалы, сен ушул проектти жөнүндө чогултуп көрөсүң, мен ушул проект жөнүндө чогултуп көрөм, сен отзыв чогултасың, сен контактты чогултасың деп. Хорошо. Ошо да, мен айтайын дедим эле, булар просто 10-15 пара качып алып, ар бири өзү көргөндөй кылып көрбөйбүз айтты. Ошонун арасынан тандап туруп эле анан мынаны окуй, багыты туура баратыптыр деп айтчу, ушуга келтиргиле деп эле койгондойчу. Жок, сайт даяр өзү. Биз шаблон алганбыз, шаблон сонун да. Ошол шаблонго эми контент толтурган эле дизайнын толтурганда бузулуп кетип атат да, то есть начар контент толуп атат. Жаман логотиптер толуп калып атат, эле коюлган логотиптер туура эмес болуп коюлуп калып атат, эле там отзывтар аягына чейин жазылган жок, жарым англисче, жарым орусча, анан все тендери туура эмес, сайттын контентин толтурган аткан жагынан аксап кетип атышат да. Анан плюс булар аябай көп адам иштеп атканда бирөө келип оңдоп, экинчиси келип бузуп, үчүнчүсү келип оңдоп, ушинтип неме болуп атат да, конфликт көп болуп атат да. Ошону айтып атканым да, Азамат агай, ошо ар бири бир секциясын толтуруп көрсүн, анан ошол эле 15 адам келип атабыз, 20 адам келип атабыз, экинчи баракчаларын толтуруп көрсүн, үчүнчүсүн там, анан ошонун арасынан кайсыныс нормальный болсо ошону алып келип салып коебуз да. Ошол дагы косяк болуп атат да, то есть бирөө келип бир секциясын жасап, экинчиси келип экинчи секциясы, ошондой биринчи секциясы экинчисине окшошпой, экинчиси үчүнчүсүнө окшошпой, чаржайыт болуп кетип атат да. Ар ким ар кандай билгенин жазып атыпчы. Белкинде шаблондун ичинде кылыш керек да, туурабы? Прям ошого окшоштуруп, ошол шаблондогу визуализация. Бизде эле кечээ экинчи вариантты көрсөткөндө ал жарымына чейин келип, берки окшошкон жок да, биз көргөн шаблондучу, азыр ошо менен детализация кылып көрүш керек. Кылып атканда ошондо окуп аткан да, кээ бир шрифттерин сонун көрүнөт, англисчечи, анан орусчага кириллицага которсоң анча эмес да, анан нормальный шрифт алган десең анысы акча турат, ушундай зычылары бар экен да. Ооба, ошондой проблемалар болуп кетип атат, ошону эми кантип чечели деген вопрос как раз турат. Анан мен как раз предлагать этим, давайте азыр шаблонду тийбей кое тургула, анткени экспринт уже тийип кылдыңар, эми контентти чогултуп көрөлү деп атам да. Контент чогултуп көрөлү, и чогуу отуруп чогуу жасап көрөбүз, ошол контентти киргизипчи. Өткөндө биз жазып атканда главный страницасын жакшы жасап аткан, жакшы жасап баштаганбыз да. Ошол эле шапкасын, анан проекттерин кээ бир жери жакшы, кээ бир жери действительно жакшы болуп атат, бирок кээ бир жери ачтып атат да, то есть ал нерсени дизайн студиябыз деп чыгара албайсың да, буят өзүбүздүн сайтыбыз ушундай болуп атса депчи. Биринчи бетте кичине жакшыраак эле болдубу агай? 50-50 кээде жакшы, кээде начар болуп кетип атат да. Чогуу жасаң аракет кылабыз, ошон үчүн азыр контентти чогултукула биринчи. Контентанда ноушун гана чогултуп берели да, ноушун эле чогултагыла, и общийде общий эле бөлүшүпкү более менее интернетке чыгара турган контенттичи. Анан ошого жараша дальше пайкалайбыз. Болжо келип калыптыр рас, ал жөн эме жөнүндө сүйлөшүбүз керек. Болжо сен мен эламан Эржаз Бактөлөт болуп бир термин таап, бир жолугушуу жасап, ошол жолугушуудан тоже общий концепт сүйлөшүп алалы. Биздин концепти макул. Хорошо, хорошо. Анткени биз өткөн жумада Бактөлөт Эржаз болуп ошол концепти эметип ошо жасап баштаганбыз. Жаңы идеялар коштуп кетип атат. Биз негизи кечээ изилдеп көргөнбүз ошол баягы башында сүйлөшүлгөн шаблондучу, ал кыскарып кетип атат да, анткени ал жакта кээ бир эмелер кнопкалар бири бирин кайталагандан үчүн биз кечээ карап макул, анан ал жактан көп нерсени өзгөртө албай койгон үчүн хорошо, анда бул жактан эски вариантта башкача кылып көрөлүчү эмне болот элдем публикагандай. Анан макетти, жаңы макеттерди көргөндө аябай мындай свежий, оригинальный сонун көрүнөт да. Бул жактан дизайнерлер иштеген, ошон үчүн көбүнчө верстканы же ошол эле wordpressти даниярсыңар кылып атканда максимально приближать эме кылсаңар, ошогочу жакындасаңар, ошондо шаблон кандай болсо берки жак ошондой болуп көрүнүп калат экен да. А так вроде шаблонду жакшы тандайсың, карайсың, ооба сонун иштейт экен, анан
жактан чогулуп баштаганда эле башкача болуп чыгып кетип берет да. Аягында карасаң вообще сайт анча эмес. Биздин деле башында кылып аткан нерсе мындай жаккан деле жок да, болуптур. Свежий вариант карап көрөлүкчү деп сен алганбыз. А так концепт өзгөрткөндө деле эмес, в принципе функционал ошол эле. Сыртындагы визуализациясы кичине башкача болуп калган. Мы как раз хотели посмотреть, как телефондон көрүнөт экен ошол секциялар, башкалар, ошолорду. Чогуу чесе, конечно. Элеманды мен элеманды сүйлөшүп койдум, ал жардам берет ошол. Принципи ал жардам берем деген жерлерге баарына жазган болчу. WordPress'тен бирдекеңер окшошпой жатса ошол кайрылууга, ошол. Анан бир жолу эки жума кылып, эки жуманын ичинде окшошпой калса, дальше улантып бергиле, достор. Эми ошентип үйрөнөсүңөр да акыры. Башка баракчаны ачууга, ошол башка жөнүндө башка бир нерсени көргүлө аягына чейин, анан кийин башыңарда биздердин баарын предупреждат эткенбиз. Ошо WordPress'тин өзүнүн жүчүсү бар деп. Ошол визуализация жагын чогулуп сүйлөшүп атып окшойбуз. Кайсыл визуализация жагын жасайбыз. Дизайндын кайра верстка жасаганда, мисалы ошол эле макетти responsive жазганда чоң экрандарда кандай көрүнөт, кичинекей экрандарда кандай көрүнөт, тоже ар кандай болуп калат экен. Ошону кайра чогулуп эле биргеликте өзгөртүп койсок болот. Анан давайте мындай консенсуска келели, мындай жасайлы депчи. Опять же бир убакыт таап алсак, если баарына туура келе турган, анан 1-2 саат чогуу иштесек, жакшы эле алдыга жалпошубуз керек. Ошол боюнча Акул агай. Лира. Саламатсыздарбы. Китепчиден биз сайтка такыр эле баштай элекпиз азыр. Аудио китептин боюнча эле алектенип атабыз. Дальше кандай кылсак, азыр уже жаздырып башташтыбыз керек мен оюмча жолугушкан Жанет мырза менен Роберт мырза. Өткөндө Айзада менен сүрөттөр чыгып атканда ошол жолуккан сүрөттү Роберт менен Роберт тааныбайбы? Мен да ошентип ойлодум да, ошо сүрөттөн көрүп жолугушту окшойт депчи анан. Ошол китеп деп толук жаздырган канча убакыт алат? Ооба, ошол китеп жазыр кишине сайт жагын ойлонуп атабыз, концепт жагын. Туура кандай туура кылсак деп, ошондуктан биринчи сайт жазардан мурун контент жагын ойлонуп, Робертти тандап атып, Роберт барып жаздырмак аудиосун. Бизде аудио китеп и электрондук китеп экөө болот, и даже физический 3 китеп. Ошону сайтка коюп коюшубуз керек, бирок к сожалению, WordPress андай функционал или чоң функционал жок экен. Неме даяр эле функционалдар экен, жанагындай WooCommerce, электрондук коммерциясы эле. Китеп аудио версиясын өзүнчө сатып аласың, электрондук версиясын өзүнчө сатып аласың, скачивать этип анан компьютериңден угасың деген сыяктуу эле. Ошондой жасасак болот, либо дагы финансирование издеп көрүп, инвестиция издеп көрүп, действительно чоңураак литрес сыяктуу или чоңураак приложение сыяктуу ошол жактан угуп, ошол жак токтоп, мисалы аудиону угуп атканда жарына чейин угуп, анан токтоп калганда кайра дальше уга тургандай кылып или скачивать эткенде ошол приложение ичине скачивать этип уга тургандай кылып жасасак болот да, бирок ал чоңураак процесс экен да. Ошон үчүн билбей жатам кандай кылсак туура болот. Ошону караштырышыбыз керек экенден да. Либо биз жанагы концептти дальше колдонуп, биз аудиолорду өзүбүз үн коштоп беребиз десек, анда WordPress'ке чыга берсек болот да, анда биз так эле аудиону которуп атабыз деген процесстечи. Ошону минимально жасап, ошону жасап чыгара берсек болот, күздөмүлгенин IT марафон ичинде жетишебиз. Экинчи вариантын баягы башында сүйлөшкөндөй, аны күздөмүлгө бүткөндөн кийин ошондой идея менен улантабыз деген процессти дагы ойлонуп, команда чогултуп берсек болот да. Анан азыркы биз чөйрөгө да адамдар кошо баштабат. Ошол жакта дагы 1-2-3 адам бар, который китепке кызыккан, китепте ушундай темада иштейм деген, ошолорду кошуп, 5-6 адамдар кошуп, балким инвестицияны жөнүндө ойлонуп, анан параллель жасасак болот. Азыр минимально ошол биз тандаган WordPress'ке чыгарып көрсөк болот да. Хорошо, аракет кылып көрөлү. Робертти күтөлү. Ооба, көп убакыт алабы деп ойлоп аткам да, ошо аудио китепти жаздырганда китепти окуп бүткөнү. Монтаж дагы кылыш керек да, Роберттен сурайбыз аны.
негизи бирки умтул долбооруна да жаз бир кичинекей видеону жаздырганга да көп убакыт кеткен. Экспо мисалы чыга элек. Процесстерде кылса бүтө элек ал жак аягына чейин. Азыркыда билбейбиз да аудио канча убакыт жазылат, канча эме убакыт кетет. Күтө турабыз ошол жагын. Анан параллельно если убактыбыз болсо, эме сайтты жасай беребиз ташкан. Хорошо. А кажы кожудан уже ушул боюнча эле кете беребиз, э? Ошол боюнча кетмекпиз, бирок опять же биздин процесстер бир аз аксап кетти. Сыргайым бир аз сырп болуп калып. Жанбектин да жетишпей калды окшойт. Инстаграмга посттор чыккан жок. Бирок процесстер оңолду. Сизге лайыктуу эле болдубу процесс? Ооба, мен үчүн мен бир ритмге кирдим окшойт деп ойлоп атам, ыңгайлаштырып алдым буюрса. Сонунан да. Мен дагы ал подкастты раз жазылып калып неметип калдым. Жеңилдеп калдым аябай сиз жардам болуп. Анан мен өзүм жагыптан мисалы 4-чү күнү жаздырып, сизге берип биздики оңой кете баштады. Бул жума Жанбек жаздырат. Или өткөн жума жаздырып коймок да. Бул жума мен жаздырам четверг күнү. Анан ошол процесс менен сизге берем. Процессти эмеде. Анан берки биздин жаңы кошулгандарга дагы үйрөтүп коюшубуз керек. Процесстерде жолугушуу жасап общение менен жазат окшойбуз, бөлүштүрүп мисалы Facebook'ка чыккандарын, Telegram'ga чыккандарын, Instagram'ga чыккандарын. А ошону сурайын деген, бизге жаңы кошулгандар бул проект менен дайыма биз менен болобу же үн коштоого эле жардамга келишти деп? Жок, алар бизге жардам бергенине келишти. Мисалы бирөө Facebook'та бар. Гүлзат жакко деме. Гүлзат же Facebook'та бар, ал Facebook'ка чыгарып туруш керек, просто үйрөтүп коюш керек да. Facebook'ка чыгарасыз деп анан бизде ушундай процесстер бар. Мисалы 4-чү күнү биз Instagram'ga чыгарабыз, а силер параллельно Facebook'ка чыгарышыңар керек деп анан ага үйрөтөбүз, группаларга чыгаргыла деп. Нургүл эжени болсо текст жазып бергиле деп үйрөтөбүз да. Мисалы азыр немелер посттор, сүрөттөр даяр болуп атат, бирок тексттер жазылганга жетишпей калып атабыз да. Анан Instagram'ga чыгарып атканда ар ким өзүнүн сөзүн жазып койдурат. Негизи ошол сөздөрдүн баары календарда жазылып туруш керек болчу да ужечи заранее. Түчөнүнө чыгарып кое турганга. Нургүл эжеге тексттерди жазып берле деп сүйлөшөбүз. Гүлзат эже болсо Instagram'ga чыгарып турган жазып турат да. Калгандары мука боюнча уже баары даяр болду биз. Чогулушубуз керек экен анда, э? Чогулуш кылып бир сүйлөшүбүз керек экен. Эми бир общий жолугушу жасашыбыз керек да ошо. Макул. Анан баягы эле неме проблема? Чөйрөчүлөр менен кантип коммуникация кылабыз? Ошол биз жазып аткан нерселерди кантип фидбек жаздырабыз? Ошол нерселерди дискорддон чыгарып сүйлөшүбүз керек. Мисалы, комментарий калтыргыла. Бизде Instagram'да эч ким комментарий жазбайт. Telegram'ga эч ким комментарий жазбайт да. Или Акбер эже немеге жазды? Мне кажется, Рахмат каналына жазды окшойт. Таппай койдум кайсыл жакка комментарий жазыш керек деп. Ошондой ошолорду мисалы давайте Instagram'ga комментарий жазып көргүлө, эле жакка комментарий жазып көргүлө деп, чтобы мындай движ пайда болсун. Анан биз жазып аткан нерселерди дагы биздин каналга, Discord'го чыгарып туруш керек да. Мисалы Facebook'ка чыкты, там, пожалуйста, комментарий жазып кылат. То есть ар бир немени жазгыла деп туруш керек да. Мисалы Instagram'ga чыкты, ошол жакка комментарий жазып кылат. Telegram'ga чыкты, ошол жакка комментарий жазып кылат депчи. Акбер эже ошо эмени тапкан жокмун деди. Google подкасттан комментарий жазган жерин тапкан жокмун деди. Мен да таап алган жокмун. Apple подкастта бар экен. А соцсеттерге да калтыргыла деп айтышыбыз керек экен анда. Ооба. Ооба. Ошол, ну, жолугабыз да, сүйлөшөбүз да. Ооба, макул. Рахмат. Так, мен жардам боюнча сурап атат. Микрофон иштебей жатты. Мырзайым. Медиктердин боюнча силер жазып аткан нерселер жакшы, бирок айткандай эле биз медик эмеспиз, ошондуктан силер жазып аткан нерселер чисто бул тест болчу. Анын баары скорее всего өчүрүлөт. Биз ушул жума медиктер менен жолугабыз. Ошол проектте иштей турган медиктердин өзүнүн группасы бар. Чогултум аларды. Анан ошол группана да сизге кошом, сизге айтам, качан жолугабыз, кайсы убакта. Бияқта биз биринчи жолугушуунун убактысын тандап, анан жолукпасак ушул жумада жолугабыз, анан ошол жактан дагы сүйлөшөбүз. Эмне жазайбыз, мед жардам үчүн кандай жол менен кетебиз? Мен предлагать этип аткам ошол кыргызча психология жагы менен кетели биринчи деп. Анан
байкайбызда команда дагы эмне дейт таанышасыңар мырсайым аякта дагы көп күчтүү доктурлар бар Германияда жашаган. Бизге еще Өмүрбек кошулуп тур. Өмүрбек Аксайбек уулу, бул болсо устаттын биринчи командасына катышкан и бияка келечекте да менин командамда жүрүп көп проекттерге чогуу аралашкан. Что ошол Өмүрбек чөйрөчү болуп кошулду. Анан ошол чөйрөгө да башка адамдар кирип кошулуп, бизге да жардам берип турат. Анан кырныкын Өмүрбекте дагы кээ бир проекттерге онбординг кылып, анан силерге жардам бере тургандай кылабыз. Өмүрбек азыр бизден устатка кошулду. Биринчи ошол устат долбоорун да карап көрөт. Микрофон иштеби? Он Азамат байке, он достор. Мисалы, Болотова. Болотова. Мен Өмүрбек. Азамат байке таанышып кетип калат да. Бир аз. Ал технический жактан сурасаңар, ошол жагынан жакшы жардам бере алам, эгер жардам керек болсо. Дагы сайт жазуу боюнча жардам сурасаңар, ошол жагынан да жардам берип турам. Ушинтип бизге жаңы коноктор кошулуп турат. Жардам бере турган чөйрөнүн идеясы менен бирибизге жардам берип турабыз. Чоң рахмат өнкө. Дискорд жактыбы кандай экен? Дискорд жакшы экен, аябай. Расширенный вариант жакшы мурунку караганда. Биякта адамдар көп, кызыктуу нерселер болуп атат, таанышуу разделы совсем сонун болуп атат. Бүгүн да жаңы ошол баштадык эртең менен таанышып күн менен. Ошол анда достор, бүгүнкү дейли анан таңкы конок жолугушуу бүттү. Баарыңыздарга чоң рахмат, ийгиликтерди каалайм. Анан жазыңыздар, эгерде суроо болсо, Дискордто да, пожалуйста, активный болуп баштагыла жазып. Күнүңөр жакшы өтсүн.